Мен Исакова артыкы Баткен областынын Баткен районунун Дара айыл өкмөтүнүн чек айылынын жашоочусумун. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен сизге интернет кулактар аркылуу кайрылганымдын себеби Баткендеги мыйзамсыз иштерди интернет аркылуу сизге билдирүүгө аргасыз болдум. Биз 2014 жылы Сабыр ЛТД ишканасын ачканбыз. Элдердин ден соолугун чыңдоо жана туризмди өнүктүрүү багытында. Ошол ишкананы ачкандан бери Миңбаев Аркабай тарабынан өтө чоң тоскоолдуктар, ишканага барып, элдерди уюштуруп барып, ишканага барып чоң тополоңдорду кылып, тополоңдун негизинде келинимдин 4 айлык боюнан түшүп гинекологияда жатып, мен өзүм эчтекени билбей жыгылып, реанимацияда жатып, ошондой тоскоолдуктар болуп келатат. Учурда ошол тополоң кылган аялдар өз убагында мыйзам чегинде жооп бербегендиктен экинчи жолку тополоңдо 4 киши болуп барышып, мектептин директору баш болуп, мас абалында куралдары менен барышып, эс алып аткан жолу деген жигитке мылтыгын такап атып салам деп эс алуучулардын үшүн алды. Ошондой көрүнүштөр менен ошондой тополоңдордун коштоосунда ишкананы иштетип жатабыз. Учурда Миңбаевдин райондук прокурордун прокурору Кулдашева Чынаранын жердеши Эсенбайда иштеген Зиятов Жеңиштин жардамы менен да көптөгөн мыйзам бузуу иштерин жүргүзүп жатышат. Учурда Баткендеги 20-22 частын аскер бөлүгүнүн мүлкүн мыйзамсыз ээлеп Миңбаевга ошол чек арачылардын мүлкүн да өткөзүп бергени жатышат. Бул маселе боюнча мен көп эле жолу кайрылдым, бирок канааттандыраарлык жооп ала албагандыктан сизге кайрылганга мажбур болдум. Урматтуу Сооронбай Шарипович, Баткендеги ушундай мыйзам бузууларды өзүңүз көзөмөлдөп туура чечилишине көмөк көрсөтүп койсоңуз сизден суранат элем. Жолдошум Шаймарданкулов Сабырдын атынан жазылган арыздын аркасына болгон далилдердин бардыгын тиркеп кече 27 сентябрь күнү сизге киргиздим.